үстүбүздөгү жылдын тогузунчу айында туркестан облусу саякатчылардын эсебинен беш жарым миллиард тенге киреше тапкан өткөн жылдын чейрегинин жыйынтыгы боюнча аймакка эки жүз отуз беш миңден ашуун адам келген ыйык шаарды түрк дүйнөсүнүн туристтик борбору катары тааныгандан кийин саякатчылардын саны кескин көбөйдү бул катарда түркия орусия индия жана кытай жарандары басымдуулук кылат көптөгөн конокторду хоже ахмед ясави күмбөзү кызыктырат эки миң жыйырма бешинчи жылы туристтик агымды эки эсе көбөйтүү мерчемделип жатат белгилей кетсек бул жылы тармакты өнүктүрүү үчүн аймакка 50 миллиард теңгеден ашық инвестиция тартылған мындан тышкары облыста туристтик объектілерді бирдиктүү маалымат топтоо боюнча методикалык колдонмолор иштелип чыгууда анда байыркы қыуламыштар жана аймакка байланыштуу кызыктуу окуялар ошондой эле тарыхый фактылар камтылат бул ишке тажрыйбалуу археологдор тарыхчылар архитекторлор чөлкөм таануучулар жана аймактын башка квалификациялуу адистери тартылат чогултулган баардык маалыматтар казак орус англис түрк кытай араб жана жапон тилдерине которулат биз үй өзменен менен эс тандадық. туркестанды тандадык себеби мен Ахмет гүмбөзі жөнінді интернетті көп кездештиргем мына келіп қыдырып кыдырып Өзгі өзгөчө шаар маға мага абдан жақты. Өткен, да енді... Өткен жылдарда туристтерін саны 562 жүз жақын адамды түзгөн ички туристтер чет туристтер бар Четелдік туристтер е қонақ атайын системасы